гипоролош андан болсун. Рахмат, биринчиден сиздер студенттарга атайын биздин театрга көңүл буруп, анын ичинен ушул биздин кылып аткан аракетибизге дагы кичине көз салып чакырып койгонуңуздарга терең ыраазычылык билдирем. Чындыгында баягы театрга биздин көрүүчүлөрүбүздүн солгундап кеткендиги акыркы убакта жашыруу нерсе эмес. Көрүүчүлөр абдан аз болуп, элдин көбү баягы жеңил нерсеге тартып баштадык. Анын үстүнө жашообуз анча мынча жеңилдей баштагандыгына байланыштуу баягы интернет биздин жашообуздун негизги булагына айланып, бардыгыбыз телефон чукулаган замандын адамдары болуп кетпедикпи? Ошол балким ушунун себебидир, балким дагы башка себептер болгондур. Ошондон улам театрга келүүлөр солгундап калган. Анан учурда эми баягы болгон аракетти кылып атабыз. Заман кайсы тарапты көздөй акса, биз заманга каршы акпай ушул замандын агымы менен агууну көздөп учурда жарнама багытын күчөтүүнүн аракетиндебиз. Бунун мен Токтоболот Абдымонов атындагы Кыргыз улуттук академиялык драма театрына келгенден кийин, келгениме жарым жылдай болуп калды, келгенден кийин эле дароо ушул көрүүчүлөрдү тартуу жолун кандай кылып ишке ашырсак болот деп биздин жетекчилик менен чогуу биргеликте иш алып барууларды ойлондук. Анан баягы улам идеянын артынан ойлонуп жатып, Жылдызбек ага айткандай театр шернеси тууралуу идея пайда болду. Негедир ушул театрга баягы Жылдызбек байке айткандай эле билет берип койсоң дагы барбай коюшат да. Анан биздикилер баягы негизи эле каныбызда бар, мындай дөө шаа болгонду жакшы көрөбүз, кадырлап сыйлаганды жакшы көргөн калкбыз го. Анан негедир анан баягы устукан болбосо дагы чай үстүндө баарлашып жакындан таанышалы, анан атайын баягы театрга Баланчаевич, Баланча келип бериңиз деп чакырып, алдын ала барып кат жолдоп, анын эртеси күнү чалып келе атасызбы деп тосуп алып, ушинтсең анан театрга келишет экен да. Анан мына ушундай көрүүчүлөрдү көбөйтүү максатында анан театрга бардыңыз беле деп сурасаң эле көпчүлүк айтышат, мен ой тетиги канча жыл мурун бардым эле, студент кезде бир бардым эле ошого деп айтат да, кыйнап жибергенден барган, ошондон кийин бара электин депчи. Анан баягы жан дүйнөңүзгө азык алып, Алтынбек агабыз айткандай, башка ашказанды эле толтуруп жүрө бербей, ашказанды да толтуруңуздар деп баягы элге чакыруу максатында, театрсыз жашоо жок да, анан театрга чакыруу максатында ушул театр шернесин өзүбүз демилгелеп чыгарып, анан биринчи медиа тармагынан баштадык. Алгач эле биринчи Устат академиясы өзү келип биздин театр жөнүндө айтып беришип, анан шерине деп анан кийинкилерге узатабыз деп биринчи эле Азаттыкка узатышты, Азаттык медиа порталына. Анан Азаттык келишти, Азаттыктын жетекчилиги келди, анан алар эл жүзүндө жүргөн инсандар, алар үгүттөштү, алардын дагы тармак, социалдык тармактарда абдан көп кандай десем достору бар, аларды көптөрү көрөт. Анан ошол Аида Касмалиева келип Илим Карпековичке узатты. Анан ошентип Илим агай улам бири бирин узатып атып, медиа тармагын толугу менен чакырып бүткөнө калдык, кудайым буюрса. Анан былтыр ошентип, былтыр эмес, баягы биздин сезон жабыла электе, мурунку сезонубузда ушундай театр шернеси деген эстафета жакшы уланып, меймандарыбыз, көпчүлүк меймандар келип кетишти. Баардык ЛТР каналынан, НТС абдан жакшы жетекчиликтериме деп турабы. Анан эми азыр учур болбоду эле жана киного барбай калган деп айтып калышпадыбы? Кинотеатрга эч ким келбейт. Азыр болсо элдин баары ошояктан чыкпайт. Эми менин оюмча бара бара театрдан да, театрлар дагы ошондой деңгээлге жетишибиз керек да. Анткени баягы жеңил желпи кинолор болсо деле баягы көрүүчүлөрдүн агымы аябай күчтүү. Анткени аларга атайын чакыруу берип кыйналса деле билеттер өтүүдө. Ошол сыяктуу бизде кинодогудай эмес, бизде деген жандуу ошол жерде эл артисттери керек болсо, улгайган, ден соолугу начар болуп турган учурда дагы баягы сахнага чыккысы келип, көрүүчүлөрдөн дем алгысы келген ушундай бир улуу инсандарыбыз иштейт да, ошолордун эмгегин бир көрүп, баалап, алардын жандуу энергиясын алыш үчүн театрга келип кетсеңиздер абдан жакшы болот эле. Ошонун жолун ойлоп келе атабыз. Нургуз, эми адабий бөлүм башчы экенсиз, албетте репертуарларды тандоодо, авторлорду алууда, алардын драмасын жандандырууда дагы катышканын учуруңуз сөзсүз болсо керек, ар бирине катышасыз болушуңуз керек. Бул ирет кандай бир авторлор алынды, эмне деген спектакльдер тандалды жана даталарын бир кененирээк айтып берип кетсеңиз. 2017 жылдын баягы эсеби менен биздин театрда эң көрүнүктүү жакшы спектакльдер деп учурда репертуарыбыздагы эң масштабдуу, көрүүчүлөр абдан келген, бир эл сүйгөн
чыгармалар жаралып атат. Алар спектакльдердин биринчиси эле айта кетейин, бул акын Бактыгүл Чотуров эжекебиздин калемине таандык Тумар Ханыша спектакли. Тумар Ханыша спектакли кандай десем, илгерки байыркы Сак уруусунан чыккан тарыхта Тамирис деген ат менен белгилүү болгон Тумар Ханышанын эрдиги, баатырдыгы жана ошондой эле эженин өзгөчөлүгү бул аялдык арзуусу менен энелик сезимин жогорку биринчи орунга койгондугу менен көрүүчүлөрдү абдан тартып атат. Ушул спектаклибиз 2017 жылдын эсеби менен эң мыкты спектакльдердин бири болду. Анан айта кетчү нерсе, ар турдо эл аралык 6-нчы эл аралык ар турдо театралдык фестивалында гран-прини багындырдык. Буга чет өлкөдөн келген, чет дегенде биздин коңшу мамлекеттерибиз, ошол эле Тажикстандан, Өзбекстандан, Казакстандан театрлар келишти. Эң күчтүү спектакльдер менен келишти. Бирок ошого карабай 6 жылдан бери баш байгени бизге берилле экен. Анан Тумар Ханыша спектаклинин күчтүүлүгүнөн ушул гран-прини багындырдык окшойт деп терең ишеним менен айта алабыз. Мындан сырткары Кайрат Иманалиевдин Коркут Ата спектакли коюлду. Андан сырткары Күйгүм деген спектакль коюлду. Бул Күйгүм спектакли биздин театрдын кандай десем, театрдын алдындагы театралдык биздин окуу жай бар. Ошол театралдык окуу жайдан окуп, анан Москвага окуусун жогорулатуу максатында кеткен жаш режиссерубуз бар, Улан Мырза деген. Ошол Улан Мырзанын демилгеси менен кыргыз эл артисттери Гүлайым Канеметова, Турган Бүбөбекова эжекелер ойногон Күйгүм деген спектакль коюлду. Бунун дагы премьерасы болду. Андан сырткары дагы бир жаңы спектакль, бул Калядонун Шанель айым деген спектакль болду. Буну биздин театрда көп жылдан бери эмгектенген мыкты-мыкты спектакльдерди коюп жүргөн Замира Акылаева деген эжекебиз койгон. Ушул Шанель айымдын премьерасы биздин репертуарыбыздын акыркы 27-28 октябрларында күндөрүндө болот. Келип көрүп кетсеңиздер болот. Шанель айымды мен сени карап туруп Шанель айымды тандаганга билип калдым да. Мындай тандалып аткан репертуарларда дагы өзгөчө жакшылык экен. Жалгыз эле кыргыз улутуна тиешелүү эмес, эл аралык. Ооба. Бизде дүйнөлүк классикадан тартып кыргыз драматургиясынын эң каймактарын тандашат. Анткени улуттук театр болгондуктан, театрлардын флагманы болгондуктан биз баягы өзүбүздүн статусубузду түшүрбөшүбүз керек. Андыктан пьесалар абдан көп келет. Чындыгында баягы көркөм жетекчибиз, башкы режиссерлорубуздун текчелеринде азыркы учурда дагы тонналап жатат. Чындап эле. Алардын арасынан бирок алардын баардыгы көз жазымда калбайт. Сөзсүз түрдө көркөм кеңеш атайын түзүлгөн, бизде көркөм кеңеш бар. Көркөм кеңеште ар бир чогулуш сайын жаңы спектакльдерди талкуулап турушат. Анан ошолордун арасынан көркөм кеңештин чечими менен протокол түзүлүп, анан тандалып алынат. Илгеричи биз кичинекей кезде телевизордон көргөзчү эле го театрды деп, жана мен ошондон билем, келиндер козголоңу деп көргөзчү эле го. Ошондой тартып алуу менен сүйлөшүүлөр барбы ошондо? Албетте бар. Бизде баягы маал менен ПТС менен келишип, КТРКнын жамааты келип тартып кетишет. Маданият каналында учурда Коркут Ата кетип атат жаңы спектакльдерден. Жакынкы күндөрү биз Тумар Ханыша спектаклин жана ошондой эле Саманчынын жолундагы биздин Марат Козыкеев деген режиссер агабыз, ушул театрыбыздын көркөм жетекчиси, ошол агайдын баягы сахналаштырган ал агайдын эмгегин дагы тарттырабыз жакында. Мындан сырткары буга чейин тартылып келген спектакльдер кетип турат теледен. Эми илгери же мен башка жерден, же мен балким театрга чын эле барбаганым ушул жерден билинип калган окшойт. Мындай болуп бараткан. Эми режиссер бирөө эле болот деп ойлоп көрсөм, сиз айтып атсаңыз, азыр койгон режиссерлор ар кандай. Албетте, бизде баягы бир режиссер жетишпейт да. Ал режиссер эң башкы режиссер, анан алардын үстүн карап турган көркөм жетекчи. Андан сырткары бизде 3-4 режиссерубуз бар. Бизде азыр белдүү эң жакшы спектакльдерди коюп жүргөн режиссерлорубуз Эгемберди Бекболиев, кыргыз эл артисти, жана ошондой эле маданияттын мыкты кызматкери Замира Акылаева деген эжекебиз бар. Ошол эле биздин театрыбыздын учурда директору болуп отурган агайыбыз Назым Кенжекулович Мендебайыров агайыбыздын көптөгөн спектакльдер бар, агайдын жетекчилигинин астында коюлган. Жана азыр театрдын тили да өзгөрбөдүбү? Тасма сыяктуучу башкача арт спектакльдерди койгон аябай модалуу болуп атат да, башка актарды карап көрсөң. Биздики ушул жагынан айта кетсеңиз. Биздики баратабыз ошол багытка. Анткени
Анткени Казахстандан келген биздин ар түрдөгө катышкандар Астананын жаштар театры келди да. Анда алар ушунчалык башкача ойношот экен. Ойногондо дагы алар заманбап, мисалы жанагы жеңил атлетика менен ар кандай баягы аракеттерди, иш аракеттерди кылышып ушунчалык бир шоу кылып алып келишет экен. Бизде дагы бул максатты көздөп, өнүктүрүү максатында жаңы ошондой идеяларды колдоп биздин жаңы директорубуз дагы Назым Кенжекулович менен Байыров агайыбыздын дагы жаңычылдык көз карашы, менеджерлик иш аракети менен бул нерсе ишке ашат. Жакынкы аралыкта андай спектакльдерге дагы көбө болосуздар. Буюрса. Мисалы үчүн реализация билеттердин таралуусу, элдердин колуна жетүүсү, анан элдердин келүүсү. Баягы ачык-ачык эле айтып коюш керек. Мисалы үчүн азыр элдер көнүп киного мисалы үчүн 150 сом, 200 сомго чейин коркой башташты. 300 сомго чейин коркой башташты. Премьера күндөрү мисалы үчүн толтуруп алат залдар. Азыр театрдын билетинин баасы кандай? Кай жерлерде сатылат? Театрдын билетинин баасы буга чейин 100 сом болчу. Кадимки биздеге окшогон баягы нормалдуу адамдарга 100 сом. 100 сом анан студенттерге 50 сомдон киришчү да. Мен студенттик билетим бар. Анан баягы бизде мындай түшүнүк бар экен да. Канчалык арзан кылсаң, бул мындай эле нерсе окшойт деген мамиле кылышат. Ал жерде кандай мындай салкарлар ойноп атканы, канча эмгек жатканы менен эч кимдин башы оорубайт экен. Анан биз баягы өзүбүздүн статусубузду көтөрүш үчүн быйылкы жылкы сезонубузда билеттин баасын көтөрдүк, 200 сомго көтөрдүк. Эми болгону 200 сомдон түшкөн жок. Ооба. Анан 200 сом чоңдорго, ал эми студенттерге 100 сомдон кылдык. Детский билет дегендер барбы? Кичинекей балдар бизге, кичинекей балдар 12 жашка чейинки балдар театрал кечки спектакльдерге киргизилбейт, анткени балдар ыйлаганы, ооба, дароо баягы актёрлор жандуу ойногондуктан аларды бузуп, эми алаксытат да, ошол себептен жаш балдар киришпейт. Кирбейли, киргизбейли деп чечтик, анткени бала чакалуу болуп келгенде ансыз деле киришпейт. Сыртта жүргөндө деле баары бир сахнага угулат. Театрда ошондой атмосфера түзүлгөндүктөн угулуп тургандыктан балдарды киргизбей калдык. Бирок чын эле туура кескесте жакшы көрөйүн десең бирөөнүн баласы ыйлап же билбей ошондой. Театрдын өткөн акыркы ирет биз Тумар Ханышага барганда шарттары ичиндеги керек болсо отургучтарына чейин бир топ өзгөргөндүгүн көрдүк, жаңыргандыгын көрдүк. Ошол азыркы тапта шарттары жөнүндө да айта кетсеңиз. Театрдын шарты эми бизде театр вешилкадан башталат. Вешилкадан башталат чындыгында. Баягы театрга баруу маданиятын эле өнүктүрбөстөн, театрда отуруп көрүү маданиятын дагы биздин көрөрмандар, баягы жалпы коомчулук өзгөртүрсө абдан жакшы болот эле. Мен жогоруда айтып кеткендей эле театр жандуу нерсе болгондуктан ал жерде попкорн жегенге, жаңы күн карман чакканга, бир нерсе ичкенге, жегенге мүмкүнчүлүк болбойт. Анткени баягы театр жандуу нерсе, ал жерде кинодогудай кырып күлүп отуруп, албетте комедиялар да болот, бирок баягы бири бирине тоскоол болуу бизде чындыгында эме болбойт дегендей. Анан шарттар боюнча айтып кеттиңиз. Шарттар мурдагы караганда алда канча өзгөрүү жолунда келе жатат. Өнүгүү жолунда келе жатабыз. Орундуктарыбыз улам, кандай десем, баягы орундуктар адам болгондон кийин келет, жаштар келет, сындырып кетишет. Анан ар бир жолку спектакльден кийин сөзсүз түрдө кайра жаңылоо, аны ремонттоо талап кылынат. Ал иштердин баарын тең биздин администрация аябай жакшы колго алууда. Улам жаңыртуулар болуп турат. Андан сырткары жылуулукту эми ушул жылуулук жагынан кудайым буюрса жаңы өзгөрүүлөр болот. Аны биздин жетекчилик өзү балким айтып берет болуш керек. Кышкысын жылуу болуп, жайкысын салкын боло тургандай бир жакшы атмосфера түзөлү деген алдыңкы планыбызда бар. Учурда канча актёр театрда кызмат кылып жатышат? Актёрлордун ушул суроого келгенде кичине такалып калып атам. Чындыгында актёрлордун так санын сурап алышым керек экен, бирок бизде жалпы коллектив бир 300 адамдан 500 адамга чейинки коллектив иштейт. Андан сырткары актёрлордун штаттык түзүмдө иштеп аткан актёрлор бир 196-200 барат. Улуулары, эң улуу жаштагылары бир эң улуу жаштагылары мына кыргыз элинин аттын кашкасындай таанымал кыргыз эл артисти Дүйшөнбай Дебөтов агабыз, Чородуманай агабыз, ушул агайларыбыз учурда баягы орусча айтканда действующий актёрлор да ойнолуп жаткан спектакльдерде роль жаратып атышат. Салмоорлор э? Жакшы. Анткени Чурадуманаевдин
кичинекей кезиндеги актив кинолорун көрүп алып эле өзгө чорагайдын өзгөмүз анан албетте чорагайдын жараткан образдары азыр дагы сонун азыр дагы башкы ролдордо бар агай чорагайдын көрөрмандары өзүнүн көрөрмандары бар керек болсо чорагайдын кайсы спектакли качан ойнойт деп сурап келгендер бар мурдакылардан Манастын уулу Семетей Саманчынын жолу коюлат эле мурдакылардан Саманчынын жолу жаңыланган версия менен ооба Курманжан датка могу ажал менен таймаш дегенди мисалы үчүн мен көрбөптүрмүн ажал ордунда деп жок жок ажал ордунда ал башка болчу бул ажал менен таймаш Жапаров деген автор экен э ушул жөнүндө бир аз айта кетсеңиз бул спектакль ажал менен таймаш так 20-сында бизде коюлат ооба буга чейин коюлуп эле келген спектакль чакыруу таштап кетейин Тилсбек байке барып көрүп кетсеңиз болот албетте андан сырткары бул жерде сиз көрбөгөн ошол болсо калгандары Коркут атага баргандырсыз барганбыз ага да көздөн учкан ата журт көздөн учкан ата журт үркүн үркүн темасын козгогон Бексултан Жакиевдин агайыбыздын калемине таандык жакшы урматтуу радио көрөрмандар бири бирибизге жеткизели 3-ү күнү Манастын уулу Семетей 4-ү күнү Тумар Ханыша 5-ү күнү Саманчынын жолу 6-сы күнү көздөн учкан ата журт 10-у күнү Чыңгыз хандын ак булуту 11-и күнү күйөө бала аябай сонун спектакль э күйөө бала комедия анда дагы биздин шедеврлор ойношот 12-си күнү Коркут ата 13-ү күнү Курманжан датка спектакли Курманжан датка 17-си күнү Ак боз ат 18-и күнү үйлөнүү Шаризатты ушуга жибериш керек 19-у күнү тагдыр 20-сы күнү ажал менен таймаш 24-ү күнү Саманчынын жолу 25-и күнү Тумар Ханыша кайталанат экен 26-сы күнү Шанель айым премьерасы 27-си күнү кайрадан Шанель айым кайталанат экен билет баалары 200 сом ишенимди айталычы мына 200 сом эле менин студенттик билетим бар 100 сом студенттерге 100 сом кассанын номери 66-57-17 деген сандар экен ушуну интернеттен да буйрутма кылгандай турган болсо жакшы болуп барбаш керек э ошондой азырынча бара жатабыз ошол жолго анткени башкалардан ооба ошол жагында бүрөндөп коесуң да анткени мындай ар бир эле адам барып алганга мүмкүнчүлүгү жок ооба бир мисалы үчүн алда токтотуп коюш мүмкүн жанагындай 4 пучтук автоматтар турат беле ошол жерде мисалы үчүн кыргыз драмдын бир басып туруп жакшы идея сунуштап атасыздар бул спектакльди тандап туруп анан акчасын жуткурууп туруп билетин чыгарып ийгене жок билетин эмес эми мына чекти чекти чыгарып алып квитанция деп мындай бирөө чыгып ичине печать басып жок жана бир программалар бар го кадимки эле интернетте азыр көп да азыр ошондон программаларды айтам да мен интернеттен жана тиги учкан учак билеттерин деле брондоп коет эмесиңби ошол сыяктуу дейм азыркы тапта баягы театрдын ичинен билип калган инсан катары баягы артыкчылыктарын баса белгиледик эмне жетишпеген сыяктуу дагы мындан өнүгүп кетиш мындан өнүгүш үчүн бизде баягы товарыбыз бар күчтүү дегендей да ошол товарыбызды сатышыбыз керек эми кардар керек бизге ошол товарыбыздын саткан баабыз болгон 200 сом ошол 200 сомго кардар өлүп эли карадыңыз го макул эле студенти жок билети жок эле барып сатып алайынчы эже 200 сом ошол эми кеп 200 сомдон эмес биз андан каражат табууну көздөбөйбүз тек гана ушул жаштардын аң сезимине театр маданиятын жеткирүү театр кезинде театрга киши батпай кезекеге турушуп ушундай алышкан да ал учурда интернеттин жоктугунан эми интернетке шылтай бересек деле болбойт киного деле барып атпайсызбы ошол сыяктуу баягы театр маданиятын көтөрүү ошол максатты көздөөнүн негизинде биз азыр учурда жаңылык катары айта кетейин баардык телевидениелер менен иштешкенден сырткары биз шаардын көчөлөрүндөгү бул чоң экрандар барго ошол экрандарга дагы сүйлөшүп учурда бүгүнкү күндөн тарта шаардын борбордук көчөлөрүндөгү экрандарында биздин жарнама кетет биринчиден театралдык сезон ачылышы боюнча маалымат берилет андан кийин репертуарлар жөнүндө кетет андан сырткары Намба Кэжин аябай жакшы билесиздер баардыгыбыз ушул социалдык түйүнгө байланганбыз анткени киноду көчүрсөң дагы ыр көчүрсөң дагы ошол сетке барып түшөбүз ошол себептен биз Намбанын башкы бетиндеги эң чоң баннерди алып атабыз кудай буюрса
алдағы бүгінгі күнден тарта репертуарларыңызды көрсетіп чағылдырып тұрады. Андықтан сіздер емі бізді бардық тармақтардан көре аласыздар, социалдық тармақтарда, Инстаграмда, ошол эле Фейсбукта активті отырауыз, ошол жақта қолданып отырауыз. Андан сыртқары біздің сайтыңыз ішке кірді, бұға чейін сайт, драм театрдың сайты жоқ болды. Ошо сайттан бұйыртма қылдырса. Сайтыңыз ішке кіргіздік. Сайтыңыз kyrgyzdram.lkg деп ошол теріп кірсеңіздер болса, Токтоболот Адмонтадындағы Розлоттық Академия Драма Театрыда бізді зеңіздер, бізге түшесіздер. Google-байкеге айтып береді, аны түсінен айтып. Google-байкеге айтып қоғамыз. Google-байке ешенімді түрді мақұл айтып тұрам деді. Андан сыртқары, Однокассники жана башқа ұшындай социалық тармақтарда біздің өз үстін барақчауыз бар. Бізменен қайсылы үшір болбосын, мейлі администрацияға чалсын, мейлі кассаға чалышсын, мейлі социалық тармақтар арқылы қайрылышсын, жауапсыз қалбайды. Бұл жақсы. Жайтылған нерсеге жауапсыз қалбаса, бұл жақсы. Чайын ұстап қалдық жөйті. Телефон шалсақ өчік болады, анам бірастан кейін дара өзі қайра чалады. Кечегіне жылдызбай кеч алғанда мен көркөм кеңеште болчубуз, көркөм кеңеште. Таң калыптырмын, номери кандай өчүк болду кызым. Өчтүм эле дедиңиз. Өчүрбөш керек эле депчи. Онлайн эле өзү дайыма деп. Жазсам дароо кайрадан кайрылып чалды. Анда бир чыгарма тыңдайлы, ага чейин биздин Нургыз кичине болсо дагы чөйчүктө чыныбыздын чайын ичип алсын. Андан соң маек өздү улантып бермекчибиз.
Жұлдыз ФМ, Бишкек 102.9, Чолпон Ата 93.7, Нарын 93.7, Талас 88.1. Интернет-сайт Медиаманас Чекип Кейджи. Электрондық дарек инфо, электрондық белгей Медиаманас Чекип Кейджи. Телефон номері 49.67. Студияның номері 49.67. СМС және WhatsApp 0553-00-102.9. Реклама беру үшін 49.27.68 номерін шалыңыз. Манас радиосу жаштықтың деме. Бұқтыру ұзылантауыз, Сардақты радиорымынан ақырқы 10 минутқа келіп баратауыз. Бүгін бізде қонықты Тоқты Болат Адынолынов атындағы Қырғыз ұлттық академиялық драма театрының адаби бөлімінің басшысы Нұрғыз Рысқұлғызы. Біз ұшыл театрдың ішмердеулігі жана күзгі репертуарлар жөнінде сөйлесіп жатамыз. Нұрғыз, репертуарларды баяғы таңдағанға қатысасыз дедім. Мысалы үшін, қандай бір талас тартыштар болады ошол жөнінде де айта кетсеңіз. Мысалы үшін, қандай болады Шығармашыл кишілерді башқа сен ұшыса керек. Сұрғым кенжі. Қоя тұрыңыз деп. Жоқ, бізде әмей бағы көркем кеңеште талқыланған нәрсе еш қачан сыртқа шықпайды. Ант беребіз ал үшін. Анан чындығында айтатам ғой, деге баяғы пьесалар аябай көп келгендіктен оқып жетішпей көркем кеңештің мүшелері ұшыншалық көп пьесаны оқып шығышат. Көркем кеңешке мен албетте сөз түрде кірем, протокол түзіп антип-мінтип баяғы сүйленілген барлық сөздерді жазабыз да. Бұл мемлекеттік кәдімгідей іш қағазыбыз, аны біз жоғарғы министрлікке береміз, министрлік өкіметке кетіреді деген сияқты. Ошол себептен бұл өтө баягы катуу көз караш менен каралган өзүбүздүн коллегиябыз бар. Көркөм кеңештин мүчөсүндө театрдын директору, көркөм кеңештин башчысы жана ошондой эле режиссерлор, сүрөтчү, ага кошумча баягы кыргыз эл артисттеринен, белдүү артисттерден, театрды көп жыл эмгектенген артисттердин баары биригип, бир жалпы жолунан 9 киши көркөм кеңештин мүчөсү ошол көркөм кеңеште талкууланып, анан талкууланганда аябай катуу талаптар коюлат. Анткени биздин улуттук драма театрдын атын, беделин түшүрбөс үчүн спектакльдер, пьесалар баягы колго тийген пьесалар коюла бербейт. Дыкаттык менен каралып чыгып, ар биринин көз карашы айтылып, анан ооба, улуттуктагы албетте биздин баягы өзүбүздүн статусубузду түшүрбөс үчүн бизде көркөм кеңеште өтө катуу талкуу жүрөт. Анын бирок талкуу эмне жөнүндө болот экен, сыртка чыкпайт. Сындарга кандай көз караштасыздар? Мисалы үчүн сынды кандай кабыл аласыздар? Айталы дегенибиз театрды көрүп кеткенден кийин көрүүчүлөр кантип, мисалы үчүн, жакканын же жакпаганын силерге кантип билдирсе болот? Азыр оңой айтылып калды, анткени мурда бизде көбүнчө чындыгында эле театр менен эч ким тагыраак мындай жакындан байланыша албай, жөнөкөй инсандар байланыша албай эле барып көрдү, кетти, анан экинчи жолу келеби, келбейби, спектакль жөнүндө айтылган ою эч кимди кызыктырбай ушундай болчу экен. Анан азыр учурда болсо, спектакль коюлуп атканда деле, коюлуп бүткөндөн кийин деле биз дароо баракчабызга салабыз, баракчабызды көргөндөр көргөнүн жазышат, көрбөгөндөр көрүп келет элем деп жазышат, жана ошондой эле жаккандары жаккандай жазат. Буга чейин анткени ошол эле абийир кечирбейт, буга чейин коюлуп келген сахнабызда көпчүлүк коюлуп келген спектакльдерди мурдагы состав ойногондорун көргөндөр бар да, анан азыркы состав кандай ойноп атат салыштырып айткандар аябай көп. Ашыра аткарды же жетпей калды, бул жолу оюмдагыдай болбой калды деп айтышат. Булардын баары дарегине социалдык түйүндөрдөн өздөрүнүн оюн сөз түрдө көрөрмандар билдире алышат. Анан анын ал сындарды биздин актерлор сөзсүз түрдө кабыл алышат. Бизде баягы кино эмес да, бир тартылып кала берсе өзгөртүлбөй кала тургандайчы, ар бир сынды угуп туруп, актерлор ар бир жолу ойногондо ар башка, эми баягы улам жаңылышат, балким кээде жаңылышат. Ошондой бизде өнүгүүнүн гана жолунда театрды мактап кетейинчи, сөздөрүн унутуп калса деле мынтип кетишет го актерлор. Ар бир күнү барсаң ар башкача, чын эле, анткени ал башка дүйнөдө. Ооба, ошондуктан сындарды туура кабыл алганга аракет кылышат. Анткени сынды бизде театралдык студияда окуп жатканда эле сындан башталат да, сынды угуп, акыры ошол нерсеге тапталып, анан
чыгышат экен. Анан башында мен баягы театрга барыкты айтышчу, театрга жашап кеткен адам гана жашап кетет депчи. Анткени ал жактын дагы өзүн баягы айтылбаган, көрүнбөгөн мыйзамдары бар да, ошол себептен биздин актёрлор сынды туп-туура кабыл алышат. Жакшы. Негизги драм театрдын имаратын кээде-кээде ар кандай иш-чараларга ижарага берип калып атасыздар. Мисалы жеке өзүмдүн көз карашым айтсам, мисалы мен көп кабыл ала албадым. Баягы конкурстун айынан туугандарын колдоп тапырап-тупурап кирип талкалап кетип булап кетип мындетип кетти дегендей. Бул нерсени токтотуп койсо болобу дейсиз? Бул эми администрациянын, жетекчиликтин жооп бере турган жообу. Албетте мен эми бир жакта кичирээк адаммын, бирок чындыгында бизде баягы эмеге берилет, ижарага берилет, эс алуу күндөрү берилет, мамлекеттик иш-чаралар болот. Мисалы жогорку тараптан сөзсүз түрдө өткөрүлө турган мамлекеттик иш-чаралар. Аны го түшүнөсүз, мисалы жеке жана коммерциялык багыттагылар. Коммерциялык багыттарда эми бул театрдын өзүнүн, театрды ким каржылайт, башкачы бөлүнгөн акчалар бары, артисттердин айлыгынан ашпаса, анан театр өзүн өзү кандайдыр бир каржылашыбыз керек да. Бизде баардыгы эле мамлекеттик мекемелердей эле, бизде дагы канцелярдык товарлар жана ошондой эле башка баардык керектүү талап коюлган нерселер бар. Ошол чыгымдардын баардыгын тең ушул арендандын эсебинен жабылат деген маалыматым бар. Анан албетте бул суроого негизи жооп бере турган өзүнчө инсандар иштешет. Акыркы учурда көчө театры деген дагы жакшы бир термин чыга баштады. Жакында эле болду. Бул нерсе баягы гастролду башкача аталышыбы, же болбосо эки башка нерсеби? Эгерде эки башка нерсе болсо, театр канчалык деңгээлде бүгүнкү күндө гастролдоп жатат, кай жака барып атат, же болбосо кай жака барууну пландап жатат? Театр гастролун буга чейин деле кылып келген, эми деле улантууда. Эми театрды айылдарга алып баруу чындыгында оор болот. Анткени баягы биздин декорациялар, ошол эле реквизиттер, кийимдер ушунчалык оор, анан составтагы чоң, мисалы Тумар ханышаны көчүрүп эч жака алып бара албайт, бир да сахнага кое албайт, ошондой декорациясы бар спектакльдер болуп калат да. Бирок учурда мектептер деген темирлер эле канча. Учурда мектептерде бизде атайын жомоктор байма бай жүрүп турат, барып турушат. Андан сырткары облустардын борборлорунда, райондордун борборлорунда сөзсүз түрдө бир учурда бизде атайын топ түзүлүп, ошол жер жерлерди кыдырып коюп келишет. Учурда жүрүп эле аткан нерсе бул процесс. Демек борборлордо, региондордун борборлорунда, театрлар борборлорунда, ооба, кайсы жерде театрлар болсо, ошол эле клубтар болсо деле барып коюшат биздикилерчи, бирок борборлордо коюлат. Ал эми ар бир айыл аймактарына баруу алдыда планда болушу керек, бирок баягы борборлордо болот. Ага да, транспорт керек, аны жаткан кичине деген чыгымдары бар. Жакшы, келиңиз анда Нургуз, биз 40 мүнөттүн ичинде сизден эмнени сурабай калдык, эмнени айтайын деп ушундай бир келип туруп ошону сурабай коюштумбу экөө деп калдыңыз. Эркин микрофон. Акын деп калдыңыз Жылдыз ага, анан акындыкка талапкерлердин биримин ырок кутпай калдыңыздар. Анда унчукпайбыз. Сыртта жамгыр, анан эми убактыбыздын тардыгына байланыштуу кыскараак бир ырды окуп берейин деп турам. Жамгыр ыры. Кара кыздын кандай болду тагдыры, кадыр билчү жанды тандай алдыбы, дээрсиз эстеп өткөн кеткен кездерди себелесе жазгы жайдын жамгыры. Мен да сизди эстеп жамгыр жаз эле, безеленип тынчым кетет анчане, жаза баскан айрылууга биздеги жамгырлуу жаз күбө болбой калсане, улутунуп унутулбас күн үчүн убай тартпай керек эле күлүшүм, эстеңизчи сиз да мени жамгырда, эгер калса сезимде аз үлүшүм, эстеңизчи сиз да мени жамгырда. Мен кеттим деп кой. Керемет, бар болуңуз. Жакшы экен. Дагы өзүңүздүкү да э бул? Албетте, ооба, өзүм кадем. Нургуздун жазган чыгармаларын окуп отурсаңыз, театрда эмне жүрөсүң дейсиз? Демек жүрүш керек экен да, ошон үчүн жүрсө керек да. Анда Нургуз, чоң рахмат биздин студиябызга келип сонун маек бергениңиз үчүн.
ийгиликтерди каалайбыз. Бул биздин биринчи эле көрүшүбүз, акыркысы эмес. Дагы бир ирет эшигибиз ачык келип турмуз. Рахмат, сиздерге ыраазы болсо кыйкырып турмуз. Легендарлуу актёрлор деп иштегенбиз. Сиздерге рахмат. Жетекчилерде иштегенбиз. Айта кетейин, ооба, рахмат айта кетейин. Андан сырткары баардык угармандарды Манас FM'дин Манас радиосунун өзүнүн угармандарын айта кетейин. Токтоболот Абдымонтов атындагы Кыргыз улуттук академиялык драма театры учурда шайма-шай иштеп жатат. Сиздер көрүп жаткан театр баягысындай эле ордунда 3 октябрда кечки саат 18:00 91 театралдык сезонубузду ачабыз. Манастын Улуу Семетей спектакли коюлат. Андыктан баардыгыңыздарды кучак жайып кенен эшигибизди ачып тосуп алабыз. Келиңиздер. Бүгүн бизде конокто Токтоболот Абдымонтов атындагы Кыргыз улуттук академиялык драма театрынын адабий бөлүмүнүн башчысы Нургыз Рыскулгыз болду. Ошол эле учурда акын кызыбыз, ырында уктуңуздар. Анда эмесе биз бүгүнчө коштошот экенбиз. Эртең күнү күнү көрүшө албай, дүйшөмбү күнү жаңы айда, жаңы күндө көрүшөбүз. Ооба, буюрса. Театрга даярданып, көрүшөбүз. Эфир алып баргандар мен Жылдызбек Турсунбаев жана кесиптешим Шариса Тибраева болду. Көрүшкөнчө, угушканча. Алдыда кабарлар.